tahajjud namazının paydası. Tahajjud namazının paydası oşonço bolsa, bagымдат менен куптандын пайдасы, пейшин менен асыр шамдын пайдасы акырет курууга канча болот? Tahajjud парыз эмес. Tahajjud намаздын пайдасы адам жалгыздыктан коркот өзү. Ал эми дүйнөдө жалгыз болсоңуз, азыр бир аздан кийин досуңуз же балаңыз келип калышы мүмкүн. Бирок кабырда эч ким барбайт да. Мүрзөдөй жерде жатканда жаныңызга шерик болуп турчу, жарыктык болуп турчу бул tahajjud намазы экен. Bunun hakikatini bilgende biz tahajjud namazın en zarıl nerseni dünyada kanday jasay turgan bolsak tahajjud namazını oşonday atkarmak, oşonday okumakpız da. Faydasını bilgende. Bir danışman, akıllı adam mürzönün janынан ötüp baratsa, biröөнү жерге toprakka verip көмүп жатышыптыр. Анан жакында жанына келип туруп, ошол айланасында турган жаш жигиттерден сурайт экен. Ошол азыр каза болуп жерге коюлган адам эгер кайрадан тирилип келсе, эмне кылмак эле бул адам десе, бул такыр күнөө жасабайт болчу. Бир дагы намаз калтырбайт болчу. Убактысын текке бекер кетирбейт болчу. Эгер кайтып келсе, дейт экен. Анан жанагы аксакал айтты, эми силер билет экенсиңер го, эмнеге ошону силер аткарбайсыңар депчи. Аны үчүн сөзсүз өлүп кайтыш керекпи? Билет экенсиңер, бул адам кайтса эмне кыларын? Өзүңөр эмне кылбай жүрөсүңөр?